Башкы прокуратура Атамекен фракциясынын депутаты Аида Саляновага кылмыш жаза кодексинин 304 беренесинин 4 бөлүгү менен кылмыш ишин козгоду. Бул тууралуу Башкы прокуратурадан кабарлашты. Башкы прокуратура УКМКдан келип түшкөн материалдардын негизинде Жогорку кеңештин Атамекен фракциясынын депутаты Аида Саляновага кылмыш ишин козгоду. Бул иш Елисеевге жактоочулук лицензиясын берүүдө мыйзам бузуулар болгон деген кине менен козголду. Эске салсак, 2010 жылдын 28 июнунда Алексей Елисеевдин лицензиясын узартууда юстиция министринин милдетин аткаруучу Аида Салянова кол койгон. Бул боюнча эл өкүлү Азаттык радиосуна өзүнүн пикирин төмөндөгүчө билдириптир. Кайсыл учурда адвокат лицензияга ээ боло албай турганы же лицензиядан ажыратылары тууралуу мыйзамда так жазылган. Эгерде ал иштегенге жараксыз болсо же күнөөлүү деген соттун чечими болсо же мамлекеттик органдардын компроматтык жүйөлөрдүн негизинде жумуштан бошоду деген чечими бар болсо лицензия берилбейт. Елисеевге лицензия берилип жаткан мезгилде жогорудагы 3 негиз тең жок болчу. Ага кылмыш иши козголмок турсун, иши сотко кеткен күндө да бербей койгонубуз мыйзамсыз болмок. Елисеев Максим Бакиевтерге жакын экен, кылмыш иштери бар экен деген ошол кездеги саясатты мен эске алган эмесмин. Укуктук мамлекетте жашап жатып, бирок саясий кызыкчылыктарды карап отура турган болсок, юстиция министринин эмне кереги бар? Деп айтыптыр эл өкүлү. Бул тууралуу юристтер дагы юстиция министри мыйзамды так аткарып иштеши керектигин, ошол мезгилде Елисеевге лицензия берүүдөн баш тарта алмак эместигин билдиришүүдө. Когда он обратился через свое доверенное лицо в Министерство юстиции о том, чтобы опять возобновить действие лицензии, которая была приостановлена, Министерство юстиции на тот момент не имело никаких оснований для того, чтобы как-то запретить, не выдать им, не возобновить действие лицензии. Потому что лицензия может быть отозвана, и гражданин может быть лишен лицензии только в случае, там несколько случаев в законе об адвокатской деятельности, который уже утратил силу, там несколько случаев. Это, во-первых, если у него имеется судимость, если он поменял гражданство, отказался от лицензии и так далее. Там есть несколько оснований, закрытый перечень оснований. Так вот, в данном случае у этого гражданина Елисеева не было на тот момент судимости. Возможно, в тот момент решался вопрос о привлечении его к уголовной ответственности. Но, как вы знаете, по информации из средств массовой информации, он был осужден судом только в 2013 году. То есть через 2-3 года после, как ему было возобновлено действие этой лицензии.